Ассалому алейкум, урматтуу Учкун Медиа Ютуб каналынын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Бүгүн 2021-жылдын 1-июну. Биз азыр Ош шаарындагы Ош районундагы Бабараимов аттуу көчөдө турабыз. Бүгүн сиздерге кыздардын себин, төшөктөрдү жана тайпакталарды, мебелдерди тартып көрсөтөбүз. Биринчи могул тайпактадан баштайлы. Тактанын баасы канча, тууган? Тактанын баасы 80 сомдон баштап 105 сомго чейин. Килограммы? Килограмм. 80 сомдук экинчи сорт, анан кийин 90 сомдук биринчи сорт, анан мыналар 105 сомдук высший сорт. Мисалы, мынабул кайсы сорт, канча сом бул? Эң высший сорту 105 сомдон бир килограмм. Эң высший 105 сом. Ооба, буну көбүнчө кыздын себине алат. Андан кийинки буларчы? Баардыгы ана экинчи сорт. Бул жакта экинчи сорту кайсынысы? Мынабул эң аркыдагы, мына ушул экинчи сорттогу тайпакта экен. Бул канча сом? 90 сомдон. Бул 90 сом дейт. 80 сомдогу кайсыл? 80 сомдугу баягы төшөктөн чыккан, алар жок эле. Пока жок алар. Бул жерде мебелдер, төшөк жана тайпакта сатат экен, достор. Тайпактанын баасын айттык, эми төшөктүн баасын көрөлүчү, жүрүңүз. Бул жерде төшөк аз го, сиздер только заказ менен окшойт, а? Только заказ менен. Бул жөн эле рекламасы, афиша. Мына ушундай төшөк канча сом, мисалы? Төшөк, даяр төшөк 700 сомдон башталат. Бир даяр төшөк 700 сом. Размери канчага канча болот? Размер 90га 3 метр болот. 3 метр узундугу, кеңдиги 90 сантиметр, а? Матрастар канча сом? Матрас 600 сом. Бир штугу. Мына ушундай, достор, бул жакта дагы кичине төшөктөр турат. Мындан сырткары дагы сандыктарды жасап сатышат экен булар. Стенкалар турат. Төшөктүн канча түрүн жасайсыздар? Төшөктүн канча кыл төшөк жасайсыздар? Төшөк любой кылын жасайбыз. Кыздын себин полностью бүтүп баардыгын. Кыздын себин баштан аяк бүтүрүп бересиздер демек? Беребиз, ооба. Клиенттин табитине, вкусуна жараша, а? Кандай тандаса, ошондой. Материалын алып келсе, тигип алып. Көрпө сөрпө, балыш, подушка, баардыгын тигип бересиңерби? Көрпө, подушка, баардыгын дейм. Мына, достор, булардын баасы канча, мисалы? Булар ушу заказдар. Заказ кылгандарбы? Беребиз. Бир төшөктү 150 сомдон кылып беребиз. Бир Материалын алып келип берет бизге, анан биз кылып беребиз. Бир төшөктү 150 сомдон кабат экен, бирок сиздер, урматтуу туугандар, материалдарын алып келип беришиңиздер керек экен. Көп заказ берсе, түшүрүп да беребиз. Көп заказ берсе, 150ден дагы түшөсүздөр. Пахтасы кандай, кимден болуп калат? Пахтасын алып, кааласа өзү алып келет, кааласа өзүбүздө бар. Мынакей, достор, заказ кылсаңыздар, 150 сомдон дейт. Анан даяр тигилген төшөк 700 сомдон өйдө, а? Канчага чейин эң кымбаты? 10 000ге чейин болот. Охо. 10 000, 15 000, 20 000, ал баягындай гүлүнө карап, материалына карап. Эми мына сандыктардын дагы баасын бир билип коелучу, тууган. Азыр бул жактан тартып көрсөтөбүз, караңгы болуп калып атат. Мынакей, мына ушул биринчи турган сандык канча сом? 4500 сом. 4500 сом. Кыз себине кетет. Мындай замогу менен экен да. Өйдөсүнөн да ачылып. Ачып, ичинде эле тартып көрсөтөлү. Мынакей, достор, мына бул актарчы? Баардыгы бирдей цена. Баары бирдейби? Канчадан дедиңиз эле? 4500. 4500 сомдон дейт. Комплект 11 000 кылып беребиз. Комплект 11 000. Үчөө. А, мына үчөөбү? Мынакей, достор, бир комплектте үчөө болот экен. Канча дедиңиз? 11 000 сом. 11 000 сом баардыгы, а? Бул жакта стенка окшойт булар, а? Шкафтар экен, достор, чакан. Канчага канча булар? Булар 1,5ге 2,10, баасы 15 000 сом. Шаар ичинде алып барып, орнотуп коюп беришет. Бийиктиги эки, а? 2,10. 2,10, туурасы 1,5. 1,5. Бир жагы күзгү турбайбы, э? Шаардын ичинде бекер дейсизби установка? Установка бекер алат. Баасы канча дедиңиз? 15 000. 15 000 сом дейт, достор. Шаардын ичинде установка, доставка бекер экен. Бир аз айылдар болсочу, алысыраак? Алчак эми. Өздөрү алып кетет. Өздөрү алып келсе дагы түшүрүп беребиз. Доставка бизде болсо дагы башкага караш. Клиент өзү установка кыла алабы? Кылса болот, ооба. Мынакей, достор, бул жерде жалпысынан кыздын себин жасайт экен жана ушундай сандык, шкафтар бар экен. Мына азыр гана бир кыз төшөк алып келди. Бул. Ушуга заказ бериштиби? Ооба, заказ беришти. 150 сомдон кабып бердим. 150 сомдон кабып бериптир, достор, ушул төшөктү. Сатылышы канча, мисалы, ушул? Бизге көбүнчө материалын алып келип берет. Сиздер көбүнчө заказ менен кабып тигип бересиздер? Даярдап беребиз, ооба. Анан кабыктары тегиз тегиз кабылган, ишеничтүү. Мынакей, достор, номериңизди айтып коюңуз да, ака. Мына бул жакта афишасы, баннер турат. «Кыз себи» дейт, пахта материал, төшөк, жууркан. Телефондору 555 менен 64 14 11, 555 менен 70 58 77. WhatsApp барбы, жокпу? Бар, экөө тең. Экөөндө тең WhatsApp бар экен, достор. Орозо бүттү, жай келди, тойдун сезону башталды. Кызга сеп керек болсо, ушул номерге байланышыңыздар.